Ассаламу алейкум, урматтуу Кыргызбай каналынын көрүүчүлөрү, амансыздарбы? Кутмандуу күнүңүздөр менен жалпыңыздарга. Урматтуу мекендештер, бүгүн биз Москва шаары, метро Ржанский проспект. Өзгөчө жаңылык, туугандар. Кимде ким ушул видеону көрүп жаткан болсо, лайк басып, группалар менен бөлүшүп, жакшы комментарий жазган болсо, буюрса, самса бекер болот экен. Сөзсүз түрдө. Анан экинчи маселе: кимде ким 10 досуну, 5 досун алып келген болсо, ошол алып келген адамга дагы самса бекер болот экен. Анан өзгөчөлүгү, туугандар, чайлар бекер болот, билесиздер да, парковкалар да бекер. Ошон үчүн келе бересиздер, туугандар. Анда ошол жака барып, сиздерге дагы толугураак маалымат беребиз. Биз менен чогуу болуңуздар. Анан, туугандар, бул кан самсанын эң акыркысы да, жетинчи точкасы ачылган. А биз мына видеонун аягында хан самса биринчи ачылган точкасына барып, ошол жакта мурда парковкалар платный экен эле, азыр ошол жак бекер болуптур. Ошону тартканча ички абраларын дагы тартып, эмне өзгөчөлүктөр болуп атат, эмне жаңылыктар болуп атат, ошол боюнча дагы силерге чагылдырып көргөзүп беребиз. Буюрса, бүгүн биз менен болуңуздар. Кан самса ачылган акыркы точкасы, жетинчи точка жана кан самса биринчи точкасын барып чагылдырып тартабыз, туугандар. Чогуу болуңуздар. Так, туугандар, бул жерде колду жууп кирет. Аябай сонун. Бекип турайын мен ака. Ассаламу алейкум, таксыр, кандайсыз, жакшысызбы? Алейкум ассалам. Ден соолугуңуз жакшыбы? Жакшы. Көтөрүп коюңуз. Болду. Элдер менен амандашып, бул жер боюнча маалымат берсек. Ассаламу алейкум, мекендештер. Тынчсыңарбы, иштеп атасыңарбы? Бул жер кан самсанын ачылышы жетинчи точкасы болду ошондо? Жетинчи точкасы ачылды, Кудай. Азыр бир айдан бери иштеп атат. Бир ай болгон ачылган да? Бир ай болду ачылган. А элдерге маалымат берсек, самсалар канчадан, кандай скидкалар болуп атат, эмне арзандатуулар болуп атат? Эми самсалар 110дон бул жерде. Чайлар бесплатный, соустар бесплатный, пияздары бесплатный. Соус, пияздар баары бекер болот. Баардыгы. Чайы дагы бекер, Чай бесплатный. э? Көк чай, кара чай? Көк чай, кара чай, баардыгы бесплатный. Махабат чай дагы кылып бересиң. Махабат чай дагы бесплатный. Өтө сонун экен, туугандар. Анан Өзүнүн суусундуктар, э? биздин суусундуктар. Өзүбүздүн өндүрүш, урматтуу мекендештер. А бул жерде суулар аралаш бар экен, султан чайлар бар экен. Немеде жарма дагы бар экен, э? Да, жарма. Өйдөдөгү не? Курут ал. Ушу домашний Курут, э? курут. Домашний курут бар экен, душес бар экен. Жана энергетиктер бар экен, э? Эмне өзгөчөлүктөр болот ака дагы? Эми бул өзгөчөлүктөрү, Кудай кааласа, мына ким көбүрөөк комментарий жакшы жазса, жакшы комментарий жазгандарга, видеолор бөлүшсө, видеолорго көп адамдарга бөлүшкөндөргө анан самса бекер. Самса бекер, скидкалар кылып беребиз, баягы суу кошуп беребиз. Сууларды кошуп бересиздер, аябай сонун, күчтүү экен. Көбүрөөк адам мындай достору менен 10 чактап келеби, беш алты алып келеби, ошо бир алып келген главныйына самса бесплатно, скидка кылып беребиз. Ошо территорияга доставка. А, доставкалар да бар, э? Ошо территорияга доставка. Ал Рижанский проспектке, ошо территорияга бекер. Территорияларга бесплатно. Анан бул кан самсанын кайсы кайсы жеринде точкалары бар, ошолорду бир айта кетсеңиз, кайсы кайсы метролордо? Биринчи ачылганы Волгоградский проспект. Аны Волгоградский проспектте азыр видеонун акырында коебуз, ал жака дагы тартабыз мекендештерге. Жана айтып кеттим видеонун башында, парковкалар мурда платный эле, азыр бекер болду дейт, э? Ошо азыр мурун бөлөк охранниктер болчу, азыр охранниктер алмашканына себеп бул ушундай неме болуп атат, парковка кичине проблема болуп атат таксистергечи. Көбү айтып, бизге келип, ушуну парковка өткөзбөй атат, андай мындай деп атат. Ошого ошону Волгоградка кошойлу деп чечтик. Аябай сонун. Аны тартып көрсөтөбүз. Видеонун аягында көрсөтөбүз. А, экинчи точка? Биринчи точка ошо Волгоградский проспект болду, анан экинчиси Конково болду, үчүнчүсү Авиамоторный, Новокосино, Щелковский метродо бар, Кузьминкеде, Кузьминке. Рязанский проспектте, ушу жети точка, Кудай кааласа. Жети точка, машалла. Дагы жакын жакын жерлер, ыңгайлуу жерлер карап атабыз, Кудай кааласа, ошолорго ачабыз. Баардыгы эле метрого жакын эле жерлер, э? Баардыгы метрого жакын, ыңгайлуу, адамдар Эң келип, жакшы, 2 мүнөт, 3 мүнөт убакыт, э? Кондиционер коюп, мындай муздагыраак отуруп, Жаган сонун болуп калыптыр, э? отуруп жегенге. Ичи да аябай кенен экен. Шарттарды түзүп атабыз колдон келишинче. Намазкана бар, э? Намазкана жок азыр. Пока жок, э? Жок. Ажаткана бар экен. Ажатканасы бар. Жакшы, аябай кол жуугуч жер бар экен. Сонун, баардык шарттар бар, ичи таза, сонун. Аракет кылып атабыз. Заман табан жарашкан, ичи дагы салкын экен, э? Салкын ичи дагы. Анан парковка кичине эме проблема болуп атты эле, ошо наркы мына магазиндин аркасында азыр көрсөтүп атабыз немеге. Ошону сүйлөштүк, эми ошого биздин мекендеш таксисттерибиз келип, ошол жерге парковкага машинасын коюп, Рижанский проспектке. Ошол парковкаларды, Кудай кааласа, сүйлөшүп койдук, келип парковка машинаны кеңири коюп, шашпай, уруксат тойгозуп, чайды ичип кете бересиңер. Ар дайым келиңиздер, кызматта, буюрса, кызматта болосуздар. Эжелер тосуп алат. 8ден 10го чейин бул эже турат. Ушул эжеге келесиң. Без выходной, э? Без выходной. Күндүгү. Без выходной турат. Аябай сонун. Камчылардын ценаларын айттык. Урматтуу мекендештер, келиңиздер, өзүбүздүн өндүрүштү колдойлу, өзүбүздүн кыргыздарды кайда болсок дагы колдойлу. Буюрса, келип, даамдуу тамактардан даам татып кетиңиздер, доставка кылсаңыздар болот экен. Бүт маалыматтар бердик. Дагы кандай маалыматтар керек болсо, номерлерге жазып салсаңыздар болот. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Ушул видеонун аягында ушул Болгарскийде, ошол жакта дагы тартып, ошол жакта бүтүрөбүз, туугандар. Биз менен чогуу болуңуздар анда. Туугандар, мына таксиден. Ассалам алейкум. Кандайсыз, такси, жакшыбы? Ден соолуктар жакшыбы? Жакшы, жакшы, өзүңүздөр? Самса кандай экен? Самсы жакшы, ассалам алейкум, кандайсыздар? Келиңиздер, самсы жеңиздер. Бул жерге дайыма келип самсы жейбиз. Абдан жакшы. Өзүбүздүн кыргыз байкелерибизден келип жеп кеттиңиздер. Адреси Рязанский, экинчи вход. Ошол. Таксир, күндө келесизби? Күндө жумуштан чыкканда келип жеп кетебиз. Свежий деген самсалар, э? Свежий, ысык. Ооба. Рахмат. Ассалам алейкум, аке, кандайсыз, жакшысызбы? Салам алейкум. Алейкум ассалам. Самсалар кандай экен, аке, бир элге маалымат берип койсоңуз. Самсалар жуда ажоюп. Свежий. Постоянно келип жеп кетесизби? А, постоянно ушул келип жеп кетебиз. Күндүгө келесиз? Күндүгө келебиз. Элдерге сунуш берип коюң анда. Энди заказной жакшы самса да, адам ошол жерге одат кылып коебуз. Кеп жейбиз ушул жерден. Ажоюп. Hammani taklif qilamiz shu yerga. Kelib yesalar, чётко, biron kamudisi yo'q. Garantiya, yaxshi joyda kelib yeymiz o'zimiz. Рахмат, аке, тамагыңар таттуу болсун, э. Mayli, rahmat sizlarga. Урматтуу мекендештер, мынакей жанагы видеодо айткандай эле, буюрса, Кан Самсага келдик. Мына метро Волгоградский проспект, биринчи выходдон чыкканда эле Технохолл деген торговый центрдин жанында ачылган. Бул жерде Лагман Хаус бар. Парковкалар боюнча маалымат беребиз дегенбиз. Парковкалар мына бекер болду, туугандар. Бүгүндөн баштап келиңиздер. Мына парковка аябай кенен, туугандар. 200-300 машинага чейин батат. Бул жагын дагы чагылдырып көргөзүп коелу. Бул жак о жак башына чейин, туугандар, келе бересиздер. Эми бул жака келип бир самса жегенге эмес, эми кыргыздар негизи эле көп жейбиз го. Ошон үчүн бир экиден, үчтөн самса жесеңиздер, буюрса, чекти басып берет 2 саатка. Ошол менен чыгып кетесиздер, туугандар. Анда атайын келип калдык, эми ичинде бир чагылдырып көргөзүп коелу. Экинчи этажды, биринчи этажды, ичинин кенендигин басыңыздар. Мынакей, урматтуу мекендештер, ичи аябай сонун. Бул жак касса, суулар бар, өзүбүздүн сууларын өндүрүш бул жерде. Максым, аралаш, жарма, султан чайлар. Мынакей, келе бересиздер. Таксибизди таап алдык, калпактарды кийип алып самсаканага келген экен. Ден соолуктар жакшыбы? Жакшы, жакшы. Постоянно келесиңер бул жерге? Мен ушул Москвадан атайын хан самсага тандап келем да. Ошо сапсым экен, четкий экен бул. Москвада жети точкасы бар да хан самсанын. Жети точкасы бар. Мен билбейт элем ушул. Мен ушул эле точкасын билем. Өтө сонун да. Элдерге кандай сунуш бересиңер? Элдер, келиңиздер, даамдуу тамактан, ушул самсадан ооз тийип кетпей эле баардыгына дагы сунуштаңыздар. Тойгончо жеп, ушул курсакты тойгузуп кетиңиздер. Рахмат, Рахмат. таттуу болсун, э. Рахмат. Ооба. Самсасы кандай экен, эже? Жакшы, өтө сонун. Мен дайыма эле бул жерден самса жейм. Самсасы номер один Москванынчы. Мекендештерге сунуш кыласызбы? Конечно, мен постоянно бул жерге келип турам, самсасын дайым жеп турам, жакшы самсалар. Экинчи этажын дагы чагылдырып көргөзүп коелу. Бул жакта ажатканасы бар. Анда басыңыздар, туугандар, экинчи этаждын чагылдырып көргөзүп коелу. Ой, туугандар. Экинчи кабаты аябай сонун турбайбы, карасаңыздар. Ичи аябай кенен, э. Достор менен, коллегалар менен, туугандар менен келип отурсаңыздар болот, столдор жасап алып туруп, аябай сонун экен ичидечи, карасаңыз. Салкын дагы экен, кондиционер да иштейт экен мынакей. Аябай сонун экен, туугандар. Келип самсалардан жеп, суулардан ичип кетели, туугандар. Өзүбүздүн өндүрүштү ар дайым колдойлу, урматтуу мекендештер. Келип ушундай даамдуу тамактардан даам татып дегендей, кийинки чыгарылышка чейин сак саламатта калыңыздар. Видеону болушунча группалар менен, достор менен бөлүшүп коюңуздар. Ассаламу алейкум жалпыңыздарга. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты деп ушул жерге коюп койдум.